Кыргызстандан келдик. Билбейм, мындай маска тагып алайынбы же жеңүүчүдөн сурайсыңарбы, ким тапшырат, кайсыл тапшырып келди деп, билбейм, бирок мени дароо таанып койсо керек. Вот и наш Range Rover. Все как на видео, все как на фото. Баарымды асып пунч, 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 пунч. Баарымды асып пунч, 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 пунч. Куда кудагыйлар күтүшүп атат бизди. Келин өзү ата унаасын айдап алып келатат үйгө, келин болгону дейсиңби? Жок, келин деген бул Range Rover. Кара келин келатат, кара тору келин келатат, талаага иштей турган күчтүү. Маскамды тагынайын. Они должны меня угадать, кто вообще сейчас им привезет эту машину. Все думают, что я в Турции, но захотели мы вот такой вот сюрприз устроить. Айылдан бери бүт тууган уруктарыбыз келди дейт. Ким деп ойлойсуздар, ким, кайсы жылдызды чакырды деп? Мен Айгерим Расул кызы. Айгерим, сиз кандай деп ойлойсуз, кимди чакырды? Мен. Кимге окшоштуруп атасыз? Пока. Мына, кимге окшоштуруп атасыз? Кандай? Ата, байке, ким деп ойлоп атасыз жылдыздардан биздин? Жок, эже бул. Эже. Окшош похоже. Да, сизди Анжелика эжеге окшоштуруп атышат. Ким жеңүүчү? Мынакей, каяна келиңиз. Анжелика Турцияда го. Келген го деп ойлоп атпайбызбы? Келди. Сюрприз кылып атайын Турциядан бери келди. Настоящие эмоции, классно. Өзүм айдап келбедимби сизге? Мынча сонун атайын, мынакей. Ай, смотрите. Рахмат, жайнамаз окшойт э. Мындай ушул сумкасы бар жайнамазды аябай эңсеп жүргөм. Чындыгында менде мындай белек жок болчу. Атым жазылган биринчи жолу. Саламатсызбы, чоң рахмат. Рахмат. Ак жолук менен сонун эле жарашып калды. Сиз жолдош болосузбу? Жарашат окшойт, а? Жарашат да. Жакшы кызга баардык нерсе жарашат, баардык жакшы нерсе жарашат. Мына ушундай эч кандай бизде эме жок да, кандай десем, канча жылдан бери алып ойноп келатат, ушинтип уютушат, ушинтип акталууну алышат. Көп деле эңсе бербей, алакталаман сурап койсо, ким алакталам? Биз да күтпөгөн жерден азыр сүйүнүп жатпайбызбы. Ошо балдарымдын бакчы айым ултатат жолукчан. Ага чейин Мерседес өткөн болчу. Биздин автоунаабыздын, тактап айтканда, Range Rover, мына ошо жол тандабас унаабыздын ээси Лейлектен табылды. Лейлектен бери мына ушул Бишкекке чейин атайын үй бүлөсү менен келип, мынакей унаанын ачкычын жеңүүчүбүз тех паспортун алып кетип атат. Куттуктайбыз. Жалпы биздин ашардагы катышуучулардын, жалпы кыргыз элинин атынан болуп атат бул нерсе. Элибиздин баардыгы сиздер үчүн сүйүндү. Ушунчалык буйрусун дешти, ушундай бири бирибизге жугумдуу боло берсин. Ашардагы баардык биздин спонсорлорго, ушул оюнга бизге мындай ишенип, ушундай унааны алып жакшы бирөөгө тапшырып бергиле деген баардык биздин спонсорлорго ыраазычылык билдиребиз. Алдыда да көп оюндар болот. Ата, өзүңүз анда сүйлөп коюңуз. Рахмат. Жакшы. Өмүрлөрү узун болсун, бактасын, шактасын, жамандык нерсе көрбөсүн. Алла Таалам эмнени буйруган болсо, жакшылыкты буйруган болсо, ошо жакшылыгын көрө берсин. Omун олуна бакпай. Силер да өсүп өнүгүлө. Жакшылыгын көргүлө. Силер да Эки эгиз баланын машинасы экен да бул, э? Эки баланын машинасы. Асан Үсөндүн машинасы Сиз да. Жолдошу болосуз, э? Атыңыз? Атым Беркбай. Ишендиңиз беле мындай айым жубайыңыз айтканда? Башында биринчи ишенбегем, анан кийин эмелерин көрсөтүп, анан кийин айтты да, анан ишенгем. Беш баланын атасы. Беш баланын атасы. Эркек, уул бала баары. Баары уул бала. Бешөөсү уул бала, экинчиси булар. Мен өзүм келип тапшырып бердим эми. Кызды Рахмат. болуңуздар, э, аман дегенде мендей кызды болуңуздар. Алла ыраазы болсун. Аллах ыраазы болсун, Анжелика эже. Ушундай бактылуу кылдыңыз. Мына балдарым да аябай сүйүнүп атат. Мен башында, бирок Алладан үмүт кылдык. Алладан үмүт кылыш керек экен баардыгын. Аллага шүгүр. Алладан үмүт кылыңыздар, ойноңуздар, утуңуздар. Мына чындык экен, калп эмес. Анжелика өзү келип тапшырып атат. Шүгүр, Аллага шүгүр. Ийгилик, кыздарыңыздын бактысыга аман болуң ар дайым. Рахмат, рахмат. Мени келет деп күттүңүздөр беле? Жок. Мен айткам да келбейт. Что-то сезген, алыста көрүп таанып атпаймынбы. 17си Айгерим Расыл кызы ойнотуп атат. Анан сиз менден кийинкиге берем деп атсаңыз, мен ошону күткөм, ошентип. Бирок болбой эле, мен азыр өзүм ушул гив эмес, ашар деп ойнотуп атам. Себеп дегенде, баардыгы эле ушуну бирөөгө бергиче кайрымдуулукка бербейсиңерби дейт да. Бирок кайрымдуулук өз жолу менен болуш керек, адамдарды сүйүндүрө турган белек өз жолу менен болуш керек. Ошондуктан бул ашар дегенде элдер биригип эле, бири бирине катталып, ушундай жакшы нерсе жасап койсо, акча деле сурабайбыз. Кайрымдуулук кылыш үчүн элден акчаны талап кылбайбыз. Кетип баратып деле бир ташты жолдон алып койсок, шыпырып койсок, жыйнап койсок, лайк коюп койсок, комментарий жазып койсок, бул деле кайрымдуулукка кирет экен, достор, караңыздар. Ооба, ошондуктан ашарды мен мынакей ушул жумада кайрадан эле старт берүүгө спонсорлорго набор баштаймын. Ошондо кийинки эле эстафета өзүмө келип түштү. Рахмат. Рахмат баардыгыңыздарга, жума. Рахмат. Мына утуп алышты. Бабушка, пожалуйста, даст. Все, биз кетип баратабыз. Жок, макул, жакшы калгыла, эртең көрүшөбүз. Пока, пока. Буюрса, Лейлекте көрүшөбүз дагы, Лейлекке барганда. Машину оставили. Мелиңиздер.